Эфирде РСН радиосунун карачай бөлүмү. Күнүңүз ашык болсун, сейил жамаат. Студияда журналист Коркмазлан Салима, пультта иштеген режиссер Аджиев Мурат. Жашообузду күзгүсү деген берүүнү башлайбыз. Орзуламадан энтте бир жыл сарыкты. Тынч жыл болмады. Алай болса да мындан аманнан Аллах сакласын. 2022 жылны Украина бакауга башланган жыл деп эсибизге түшүрө турлук болурбуз. 2023 жыл дүйнөнүн башында мамырлык харахатлык башланган жыл деп айтырлай Аллах этсин. Жылны биринчи күнлөрүнөн онок. Биз да сизге сүйүмчү айтырлай казават бошалды деп. Милletimizden талай жаш кошулганда ул казаватка. Миллет саныбызга көрө көп адам. Өлгелле жаралы болганла, сахатлык алганла, жаныбызны жарсыталла. Кеткенлеге Аллах Тагала жандет берсин, калганла сау-саламат үйлөрүнө кайтып келсинле деп тилейбиз ул Аллахтан. Жашларында казаватка ашырып эллерибизде, шаһарларыбызда жамагат фронтка болушлукка деп ачка, азык, кийим жыялла. Мабыкүлледе Садовая деген эл бирден кобуп бир талай бир болушлук хазырлалла. Кими ачка берип, кими жүннен кийим лечин дайла этип, кими бал, жау, шекер, тузланган банкала берип, койла кесип, туар кесип бергенле да болдула. Калган рыскларын савашасылла, казаватка деп, аскерчилеге деп жыйган харакетлери, кескен маллары казават бошалганына аталган курмалыкла босулла. Садовичиле качанда бирикмекликтин танткан адамлалла. Мында көп түрлүү миллет жашайт. Асламсына карачайла, түркүлле орусула да аз түлдү. Бары да бир үйдө кече, бир да шоохлукта жашайла. Бир-бирине болушкалай да туралла. Ауруп инжилгенге, больницага көп ачка керекке, эрлай биригип, жыйыштырып, болушлук этип сирелелле. Куру колго куш да коммайт дейле, коллары куру болмасын, үйлеринен берекет курумасын. Yaşavunu aklamın haral sokur körür. Ağlaya çürekten çoklayın çürekte. Ceruşay kükürtke cutadan sernekte. Çok bu ceride tışlık adamla aşıdış. Hayrı bar adıla bolmadan çakanış. Çok bu ceride tışlık adamla aşıdış. Hayrı bar adı var, bulmadan çakanış. Aşarıktan tolu hepsini canına. Oturgan adamla çırtaş bulmasınla. Sözde geri tabılmay her kimi de başına. Kalıp ol açlıkını şırtsın amasınla. Cebri sabileri bunu yamalamadın. Kasetme gizcerdin adamlık dışardın. Cebri sabileri bunu yamalamadın. Kasetme gizcerdin adamlık dışardın. Çölü bolsa yaşavunu çekini de süyelimsek bir saat. Korkulun bu ömür açılsa kazalar. Şer olur kül kömür kas olur adama. Daimli yaşarga adam da amalı bak. Saklara katlıklı bir çevulu emkar. Korkulur bu ömür,
açılsa kazalar. Cep bulur kül kömür, tas bulur adamar. Dayımlı yaşarga adam da malı var. Saklara katlıklı gitçe bulu en par. Dayımlı yaşarga adam da malı var. Saklara katlıklı gitçe bulu en par. Saklara katlıklı gitçe bulu en par. Bu берүүбүздү бизге тыңлагандардан келген хабарларга көрө кураганбыз. Таллык элден Карачайны белгилүү фахмулу суратчысы Таушуналаны Кемал республикан больницада иштеген бир каум врачты мактап жазады. Ишлерин иги билгенлерин чертип, кеселерине да бир жыр сабагы этерибизни излейт да, разы болуп толтурлукпуз тилегин бир кесекчиктен. Пусаттава Кемалны кесинесинен бир эки сөз айтырга излейбиз. Таушуналаны Кемал бизни республикада тап андан тышында да аты көплеге белгилүү фахмулу суратчыларыбызны береди. РСНИ суратчыларынын союзунун курамында да. Аны суратлары Москвада, Ставропольда, Хоншу республикаларда, республикан аралыкта бардырылган көп түрлүү көрмүшлөрдө болгандылы, Карагаллыдан көп бүсүрүү тапкандылы. Кемал бүгүнлүктө таллык орто школда устаз болуп иштейт. Карачай шаарда Кырал институтунун сурат графика факультетин жетишимли бошаган. Институтту бошагандан соң Кемалны Халык наратникте орто школга черчениядан сурат салуудан устазлыкка жиберилди. Арткаракта ал школда завуч болады. Таушуналаны Кемалны о сагаттагы партияны үсүбла көп түрлү кулдуктарга тежегелди. Ишни тап куруучу болгонун аңлап 1983 жыл Счастливый элде советке тамадага салгандыла. Ол ишинде да талай жылны бет жарыклы урунганды. Алай болсо да устазлык усталыгын алган, сурат салууга Аллах кесип фахму берген адам таллыкта школга ишке көчөдү. Тарих факультетинде бошап эки баш билим алган устазны иши көптү. Кемал кайда ишлесе да, не кулдукта болсо да, сурат салганын унутмайды. Түрлү-түрлү көрмүчлөргө да кошулганлай, Карагалладан мактау сыйтап каллай турады. Кемалны биринчи энчи көрмүчү ачылганына быйыл тамам 40 жыл. 1982 жыл Кавказ кийде эди. Андан бери анынча көрмүчкө кошулганды, ненче энчи көрмүч кураганды. Кемалны кол азын көп жазуучунун китапларынын тышларында, ичлеринде да эслерге болулукту. Суратчылык иштен сурада Кемал жайдан жайга бал четелле курап, тышына чыгарга сүйөдү. Айхайда, шам журтубузну койнунда, чохрак сууланы бойнунда, тау аязны беллеуна тыңлай, табигат пла энчи ушагате, айрылыкну көрө билген адамны сезимлери ак кагытка жан кылыч бояула болуп түшөдүлү. Алайбла чыгармачылыгына канат битеди. Кызы Мадинада да барды хунерликни жилтини, алай болса да ол бухгалтерликни сайлаганды. Ол жаныбла баш билим алып урунады. Милеттин сүйгөн таулу жамаат ишлеге да тири кошулат. Ол көплөгө жарайт. Көплөбла теңлик шохлук жүрүтөт. Элде жамаат арасында биргесине ишлегенде да Кемалны сыйы уллуду. Башкаларга сый берге да бек сүйөт. Аллах да сыйласын Таушуналаны Кемалны. Чыгармачылык ишинде жаңы жетишимле тежейбиз. Пусаттова алында айтканыбызча Таушуналаны Кемалны излемин толтура жыр сауга этебиз. Лайпалланын мамурачынын кызы Фатима республикан больницада иштейди. Өпкелеге караган врачты. Ишин тамам иги билет. Ауруганлардан бүсүрө тапканлай турат. Фатима Кобан районунун Знаменка элинде тууганды. Атасы мамурач Кызыл партизанлык колхозда шофёр болуп иштегенди. Анасы Хабибат да колхоз иште мактаулуу орунуп турганды. Ала 3 жаш бала 3 кызны өстүргөнлү. Сабилери да жашоодо толуу орун алгандылы. Фатима сабилигинен огуна врач болурга, милletine, халкына жарарга талпып турган эди. Ол элде орто школуну айырмага бошап, Саратов шаарында Кырал медицина университетке кирет. Уллу конкурстан биринчилени санында өтөдү таулу кыз. 1994 жыл врачны дипломун алып, урунуу жолун республикан больницада пульмонология бөлүмдө башлайды. Маандан бери бул бөлүмдө жетишимдүү иштеп келет. Коллективде сыйы уллуду. Нечүн десеңиз, кесини Ишинбек уста тамырына жигине дери билет. Айрыу халилди. Билимин усталыгында өстүргөнлөй турат. Көп кере көп жерде илму конференцияларга кошулганды, кеси докладлай эткенди. Медицинада көп зат жеңил түрленет. Маланы барсынан да хапарлы болгонлай, журналла китапла окуганлай турат Фатимага кечибиз деп жазады Таушуналаны Кемал. Бөлүмнү тамадасы Эркелланы Зухра токтарына кызы ишин тамам тап кураганы көрүнүп билинип турады. Сау болсулу таулу кызлы.
Ол оғырлы врачлабла бірге мұнда ішілегелі Масугеллені Света, Айсанова Мадина, Калмыкова Мадина, Апполана Фатима, Дышекова Назима, Эртулана Оля, Магометлана Махмуд, Братова Оксана, Аленева Елена, Айсанова Рита тыйыншылыдыла бүсіруге. Алаға ішілерінде жетішімле саулық насып тежей, жыр сауға етербізін ізлейтті кемал, разы болып толтырабыз ізлемін. Жөгіпе ансамбль жырлайды. Milletimizni iyi şartları bir de köptü. Halallığımız, çomartlığımız, konakbaylık etebiliyubiz, adep namız saklağanıbız, işlenmekligibiz, işleyebilmekligibiz. Dağı da bir iyi şartıbız, kıyın künde birige bilebiz. Bizge radyoga tınlauçuladan bir pismo kelgendi. Bostallan tukumlu parlament tamadası Bostallan Hasanlı Jaşı Hamit jazadı, allay bir seyir ülgünü, adamlıkın tanıtkan ülgünü üstünden. Москвада жашаган бир жердешибиз, Бусталлан Расулун жашы Магомед, мындан алда жолда чарпууга түшүп, ауыр жаралы болгон эд. Больницада этелген мадарларын эттиле врачла, алайы аязып кала алмады. Сора бизни кралда болмаган бир себепликни Турцияда этелликлерин аланы больницаларында аллай хисап болгонун билдирелли. Жашыны жеңил болушлукка жоролонган самолет бла алып барып, кымылдатмагалай ары больницага элтирге, анда жаргалларыны, баккалларыны багасын төлөргө көп ачка керек болот. Ол хапар кең жайылып, жуук тең таныган-танымаганда колдон келген болушлукну этелли.
Эм сейр болушлук эткен үчкекенне биринчи орта школуну устазлар бул сохталар болгандыла дерчады. Хапарны эшиткенле эрлай устазла сохтала да оно улашып, үйдө татлы затла биширип келип, жармалык курарга, андан түшкөн ачканы Магометтин саулугуна жоярга тавкел болалла. Низатка керек болгон эшиткен аналава кечеле бул болушалла балаларына. Халуа мы дейсе, хычин локум мы дейсе, торт, пирог кайсы бирин айткан? Татлы сула көгетле баш кошуп, узун столланы жасайлы. Былай болумда адамны көп шарты ачыкланады. Башка жерден иш этип барып аллык түлесе да, сабилени аналаны кыйылларын зыраф этмейли элчиле. Атала анала кеслери эткен хантланды алы элле сатып, бир-биринкин да ала элле. Устазла сабиле да алага кошулуп. Алай була ол күн үчкекенне биринчи орта школунда эки жаныбла да байрам болуп өттү. Бир жанынан берекеттен толган жасалган столладан баары сүйүп агызландыла. Экинчи жанынан аны хайыры жарсыганга болушлукка барлыгы тамам кубанч сезимлеги бөледи, учундурду. Көп да турмай шуурларын сатып бошап, санагалларында 158873 сом болот. Сабиле эрлай хуржунчукларынан толу миңле болур үчүн 123 сомну кураштырып кошалла. 159000 сом этип элтип, мында жашаган жуукларына берелли. Машалла Сабилеге да, аланы үрөткөн аталаган алага да, устазларына да. Бүтө бостан тукумбузну атынан үчкекен биринчи орта школуну устазларына да, окуткан сабилерине да, аланы аналарына да жүрөк ыраазылыгыбызды билдиребиз деп жазады Босталланы Хамид. Аллах да болсун ыраазы иманны жолунда атлам эткенлиги. Биз ойум эткенден ол сабиле адамлык эткенине каллай татлы татуу болгонун бир кере сезгенле, энди тапсыз атлам этип ол татууну өмүрдө да бузарак түлдүлө, иншааллах. Энтта адамлыкны керелеген болмаса. Астылле жерде ашкы адамлар, жашауну жашау этелле ала. Керек ким жетип билек бола ала. Атаны ананы орнуну толтура. Адамлар, адамлыкты башына сыпны. Адамлар, адамлыкты башына басыны. Адамлыкты башы кар байлыкны. Адамлыкты багасы жашауну. Мыдах күнүңде күн таяк болу, кубанч күнүңде жыр макам болу. Кирир үйүңе сүйүүнен толу, сени күчүңе кубат күч кошу. Адамлар, адамлыкты башына сыпны. Адамлар, адамлыкты башына басыны. Адамлыкты башы кар байлыкны. Адамлыкты багасы жашауну. Кесине тарта бир сейир күч ба, жараны бага харю сөз ба. Берир жылыуун инжилген жанга, ол таптырыр көл ал жаганга. Адамлар, адамлыкты башына сыпны. Адамлар, адамлыкты башына басыны. Адамлыкты башы кар байлыкны. Адамлыкты багасы жашауну. Бетиле сөзге аллай адамлар, терилле иште жан аямазлар. Болсун элимде дейдиле байлык,
Senye mine daj etmiş yarlılık. Adamlar, adamlıktı başına sıklı. Adamlar, adamlıktı başına basılı. Adamlıktı başı karbaylıklı. Adamlıktı bağası yaşalı. Astülle cerdi aşkı adamla, yaşağı siz kötteyik talaga. Sidereyik biz sağlık teceheyi, Allah canlanı ayay bileyik. Adamla, adamlıktı başına sıklı. Adamla, adamlıktı başı karbaylıklı, adamlıktı bağası yaşalı. Başına sıklı adamlar, adamlıktı başına sıklı. Adamlıktı başı karbaylıklı, adamlıktı bağası yaşalı. Adamlıktı başı karbaylıklı, adamlıktı bağası yaşalı. Жашообузну күзгүсү деген берүүнү мунабаа бош жайбыз. Эсен болуңуз.